Жогорку кеңештин жалпы жыйыны адаттагыдай 1,5 саат кечке башталып 61 депутаттын катышуусунда өттү. Күн тартибинде 3 негизги маселе каралды. Алгач өкмөт пандемиянын экинчи толкуну босогого келгенин жана акыбал өтө оор экенин белгиледи. Социалдык маселелер боюнча вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева статистикага токтолуп, илдет жаңы аныкталгандар боюнча Бишкек шаары биринчи орунда экенин, андан кийинки орундарда Чүй, Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустары турарын маалымдады. 5 ноябрга карата COVID-19 оорусу өлкөдө 535 адамда жаңыдан табылды. Бунун 5 күн аралыгында экинчи толкундун жогорку чегине жетери болжолдонууда. Мындан улам эл өкүлдөрү өкмөттүн социалдык дарканаларды ачуу боюнча иштерине кызыкты. Баалар ар түрдүү болуп атат. Анан эң керектүү биринчи ошол эле аспирин, аналгин, биринчи колдонуучуларда даже каптоприл мүмкүн да. Ошолорду деген бирдиктүү баада республика боюнча таратсак болобу ушул. Рахмат. Биринчилерден мамлекеттик аптекаларды ачуу үчүн жогорку кеңеш законду өзгөртүш керек экен. Экинчи чоң акча керек экен. Жок, ошол законду өзгөртүш үчүн силер алып келишиңер. Биз аны иштеп атабыз. Сиздерге жакын арада ошол закондорду өзгөртүүгө киргизип, анан экинчи вопросу мен дагы карап көрсөм, мамлекеттик аптекалар ачуу үчүн абдан чоң акча керек экен. Азыркы кезде бюджетте мен ойлоп атам, андай акча жок. Ал эми дары-дармектин запасы алдыңкы 2 айга жете турган көлөмдө бар. Мамлекеттик материалдык резерв фондунда эң биринчи керектелүүчү дарылар жетиштүү. Аларда эл өкүлдөрү кызыл зонада иштеген дарыгерлер убада кылынган кенемтени ала албай жатканын айтып чыгышты. Депутаттарга вице-премьер-министр жооп берип, компенсация боюнча толук маалымат берди. Ушул кызмат учурунда ооруга чалдыккан медиктердин саны 2300 заявка берилди деди туурабы? 2300. Ошонун 500гө жакын заявкасы каралды. Калгандары боюнча комиссия бар экен, бирок каралып жатат да. Бирок толугу менен берилиш үчүн бюджеттен дагы 0,5 миллиардтай каражат керек да. Ошону бир жолжобосун иштеп чыгыш керек да, бар нааразы кылбай. Туура айтасыз, ал жерге токтонго өзгөртүүлөрдү киргизебиз, анан мен ойлойм, баардыгына биртең мамиле кылыш керек, анткени кыйын учурда биздин медиктер ошол на передовой иштеп жүрүшкөн да. Туура айтасыз. Ошондой эле саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев медициналык кызматкерлердин айлык акысын көтөрүү маселеси каралып жатканын да айтты. Анын кабарлашынча дарыгерлер таңкыстыгы жаралууда. Эми маянаны көтөрүү сунушу өкмөттөн колдоо тапса, ак халатчандардын айлыгынын базалык бөлүгү 40-50 жана 80% чейин жогорламакчы. Сиз азыр айттыңыз мына сөзүңүздө, врачтардын айлыгы көтөрүлөт деп. Канча көлөмгө көтөрүлөт? Канча каражат каралды? Кайсы маалдан баштап көтөрүлөт? Эки вариантын биз министерство финансовго бердик. Ошону карап атышат. Эгер каражат табылган болсо, эки варианттын бирөөсүн беришет. Базовый 5000 болчу, биз базовыйын көтөрүп атабыз. Жөн айтпайсызбы, канча сумма көтөрүлөт? 80%, 50%, 40%. Республика боюнча канча сумма кетет экен ошондо? 7 миллиардга болот экен. Табыла турган бекен бул акча каражат? Караштырып атат. Мен Садыр Ножогоевич менен сүйлөшкөндө ал айтты. Биз табабыз деди. Ошондой эле эл өкүлдөрү тажы вирусу менен күрөшүү үчүн сырттан келген каражаттар тууралуу дагы маселе көтөрүштү. Бул боюнча вице-премьер-министр атайын комиссия түзүлөрүн билдирди. Чулпун Бешилин кызы, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.